Мына дагы бир күчтүү аттын бири. Жанагы Карахан деп чабылып жүргөн Торпо кулактын аты туугандар. Эми бунун историясын мен дагы жакшы билем. Не дегенде менин колумдан дагы өткөн ат. Бул Ноокенде аябай эле жылдызы жанган ат. Негизи калың жылкы. Бул түбү ачынын атына базар коргондон бир акебиз атайын бээ апарып кошкондо ушул түшкөн экен. Ат күчтүү болгон үчүн бээ апарып кошкон. Ал киши да мага чалып, менден түшкөн кулун ушундай жакшы ат болуптур деп айткан. Негизи Ноокенге буну Ноокендик акебиз алып келген. Андан Улашабанын баласы Түгөл акеге өткөн. Түгөл акеден дагы бир акеге сатылып, кайра Түгөл акеп келгенде мага өткөн бул. Мага дагы кантип өтүп калганын көпчүлүгү билет. Кийин менден 5 бадамдан Маширап аке алды. Маширап акедан силерге келип калды, а бул? Ооба, бизге келип калды. Ошо буттуган кайнысы болобуз да, биз ошо алган. Маширап акенин кайнысы болот буну алган. Ооба. Негизи бул эки дос алган муну. Ошо 12-13 ген колду улак болду, ошого чабабыз деп алышкан да. Бир аяш болуп калды да бунун алынганына. Ооба. Неги берки досу улак чабат эле ал. Ондан кийин Россияга кетем деп калды. Сатыш керек болду. Сен сатып мен танысын. Чакырып саттырып берчи деди. Ал деле өтө улакчы эмес. Просто буну жакшы улакчыга бериш керек да, бул эгесиз. Эми 12 күнү 13 күнү тölгө ортодо жүрдү бул. Бул мен түшүнүгүм боюнча эки достун ортосунда турган ат экен да. Эми жарап турган атты алышкан. Ооба, өкө тең эми кыйратып ат карай албайт да, мындайча айтканда. Мына. Анан ону сайдалеп саргайган жерде эле турду жаныбар. Өтө жош экен, байалап келди мен. Мына туугандар. Жеп ичкени зор экен, бая бир качек салсам деле качыратып уруу деп. Буту колу, ден соолугу кандай экен? Буту колу таптаза экен, ошо астыңкы бутун ошо жерге ташка урганбы, кичине шишип калган экен. Аны бир чекесине жарып чыкты, азыр ам көргөзөбүз. Кайттыбы? Кайтып, законный болуп калды. Помпо ишип калган экен. Берки солупту. Мана. Туугандар, эми бул мастер ат далай сорундарды таштаган Ноокенден Кумаш Палбандын эң сүйүктүү, оматтуу аты ушул болчу. Мына менден кийин Маширап ака алып келип деле бир 2-3 улак апарды окшойт. Ошол улактарда лидер ат болду ушул. Азыр мына жанынан да бутугун тартып көргөзөм. Өтө оматтуу экен. Барган жерине сөз ашат да. Ашат дегиле? Жаңбай бери бурчукам. Болду ушундайдыр. Аты кабагы. Мойну. Көкүрөгү. Буттары. Кайсыл жеринде? Узар болду. İçine şiş olan. O çoğun şiş koçak. Ben kayıt kaldım. Bunu kaptalına kesip çıkıp kayıt bir 10 günde jakşı oldu. Algınday nesesi yok. Vurubay mı? Yok. Taşka vurgan mı? Gen kol taş ko. Улак боло турган жер сайдын ичи. Ооба, сайда ошо улак ача. Бул келгенден бери ийгиликтерин көрүп атасыңар да. Кириши, турушу. Зор. Анау палван өз турат үстүнө ошо маалымат берет да. Ошол чапты Жаңыбай. Кайер өзү 2-3 жол
ашып атты бугачы. Мен көпчүлүк айтам да, Жаңыбайга бир ат туруштук бериши кыйын депчи. Жаңыбай улак каерде болсо ошол жерде да бул. Жаңыбай өзүңө айтып койсоң. Барыштары жакшы эле болуп атабы? Туруштары мурдагыдай эле. Мына. Үстү кандай, үстүлөрүн айтып кой. Азыр бу жашы канча болуп калды? 3 асы экен. 3 асый. Бою канча? 1.55ке чыкса керек. Чамалуу, а? Чамалуу да эми. 1.55. Калың жылкы. Анан бул үйүрдө жүргөн эмес болсо керек. Бирок жанагындай таке адаты бар экен. Аттарды көргөндө кыйкырып калат бирок. Эми жүргөн эмес, курукта турган ат. Азыр эми мына багылбай эле турат. Жакшы келишкен палваны келишип калган болсо, баккан адамга барса, жеп ичкени зор экен, кор экен. Анан сайда бош эле жүрдү эле, барып жөн эле кармап алды. Кароого өтө жакшы экен, жаш бала эми карай берет экен. Жакшы. Анан бул машина бекай саттым, жөн эле. Мен базарга атты такалаткан апардым эле. Ошол жерден сурай бергенден анан мейли алып пайдалангыла деп анан өзүм укаларыма бердим эле. Ошо. Деп калды да. 280 миңге алышкан да буну. Ачыгын айтайын, анан 330га коебуз басынчы. Сенасын. Сенасын. Мына содасы бар. 5 колубузду тыгып алып, эми биз дыйкан адамбыз. Алып сатар эмеспиз. Кимге туура келсе. Туура келип жактырып көрсүн, ушу үйдө турат. Нары бастырчы. Озун алыштары, негизи үстү тололугу, палвандыгы жакшы. Мына быйыл багылбай калыптыр. Бирок азыр дагы жемди берип, токтотпой эле быйылкы сезонго эрте улактарга уже даяр эле ат. Бүгүн ушинтип Караханды тартканы келип калдык эле. Мына тарттык, маалыматыны бердик. Туугандар, кимге туура келсе чаласыңар, сүйлөшөсүңөр. Телефон номерди экранга коюп кетем. Кудай буюрса ар кандай сурооңорго жоопту аласыңар. Сиздер менен коштошобуз туугандар. Дагы да кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сак саламатта калыңыздар.